Саламатсыңар ба, урматтуу шаардын тургундары. Бишкек шаары боюнча коомдук коопсуздук кырдаал туруктуу жана көзөмөлгө алынган. 2020 жылдын 25 марттан тартып 3 майга чейинки аралыкта катталган кылмыштары жана жоруктарын жалпы саны 2093. Анын ичинен бети ачылганы 1903. Мындан тышкары 71 жолуна кырсыгы катталган, натыйжада 786 адам жаракат алган. Комендантлык саатынын ичинде 91 адам кармалды, алардын ичинен 78 эркек, 13 аял. 2020 жылдын 25 марттан 3 майга чейин жалпы кармалгандардын саны 3074, анын ичинен эркектер 2658, аялдар 416, алардын ичинен жаш чет электер 13, чет өлкөлүк жарандар 97. Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамын өзгөчө абал жөнүндө 28 беренесине ылайык бардыгы болуп 2778 протокол түзүлгөн жана Кыргыз Республикасынын Бузуулар кодексин 82 1 беренесине ылайык 480 протокол түзүлгөн. 2020 жылдын 15 апрелинен 3 майга чейин жалпысынан электрондук уруксат кагаз алыш үчүн 52131 арыз каралып 7028 уруксат кагазы берилген. Урматтуу шаардын тургундары, экономикалык ишкердүүлүктү жандандыруу максатында 2020 жылдын 30 апрелинде чыккан номер 53 буйругунда биринчи этапта кандай ишканаларга уруксат берилген тууралуу тизмек көрсөтүлгөн. Ошого жараша шаарыбызда кээ бир мамлекеттик ишканалар, курулуш мекемелер жана такси айдоочулар иштерин башташты. Тилекке каршы алар тарапта санитардык жана карантиндик нормалар сакталбай жатат. Такси айдоочулар маскасы, уруксаты кагазы, патенти жок эле адамдардын саны карабай шаарда иштеп жүрүшөт. Мындан тышкары чач тарач сулуулук салондорунда иштегендер да маскасы жок иштеп жатышат. Ошондуктан ишканалардын башчыларына, жеке ишкерлерге кайрылып элем, карантиндик жана санитардык нормаларды сакталышын катуу көзөмөлгө алыңыздар. Баарыңарга белгилүү болгондой, шаарыбызда өзгөчө абалдын мөөнөтү 2020 жылдын 10 майына чейин узартылган. Андыктан баарыңарды чакырып элем, өзгөчө абалдын талаптарын аткарып, карантиндик жана санитардык нормаларды сактап үйдө болуңуздар.